Негизи аял күйөөсү окшойт, эки жаш окшойт, бирок көп проблеманы жеңеша чечет окшойт. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Үй кут болсун. Рахмат. Маанайыңыз жакшыбы? Маанай жакшы. Жеңе, сиздики кандай? Маанай жакшы, абдан жакшы. Ушул үйдү кантип, негизи биринчи үйүңүздөрбү же мурда да үйүңүздөр бар беле? Эми бул шаар ичинде биринчи эле үйүбүз. Өзүбүз мурда айылда турчубуз, айылда үйүбүз бар эле. А Бишкекке келгениңиздер канча болду? 3 жыл болду. 3 жыл болду, э? 3 жылдан бери ошо бүгүн үй алып атасыздар, э, буюрса. Кайсыл жактан алып атасыздар? Биз бул эмеден, Ак Ордодон, Ак Ордо бирден. Ак Ордо бирден алып атасыз, э? Свет бар, газ бар, суу бар, баардыгы бар, центр, асфальт бар, баардык жерден алып атырсыз да, э? Жакшы, бар. Анан жүрсөңүздөр, могул жака туруп сүйлөшүп алалы, потому что баягы бул башка кооперативден келбесин деп ойлобосун. Анан, шеф, сиз отуруңуз. Жок, сиз эмес, жеңе, сиз отуруңуз, келиңиз, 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 келиңиз. Эми буюрса, сиздер директор болсоңуздар болот. Отурбасам да, туруп алайын. Ак Ордо бирде канча комнаталуу үй? Ал эми жалпы жонунан төрт комната болуп айтылат негизи. А негизи үй жактыбы өзү сизге? Үй жакшы. Жери да жактыбы? Жакшы, жакшы. Негизи Ак Ордо аябай жакшы жер да, просто мен жашайм да ал жактачы. Анан мурда ишендиңиздер беле биринчи укканда? Каяктан уктуңуздар эле? Биз, мен башында укканда, негизи биринчи өзүмдү тааныштыра кетейин. Мен Токтобердиев Талантбек Баямановичмин. Башында ушу биздин эжебиз Ютубтан жөнөтүп берген экен, ушундай бир эме бар экен, компания, ушуга кайрылып көрбөйсүңөрбү дегенден биз, мен ошол аркылуу келип бияка кайрылдым. Анан бул бейикте, бул Анара деген кызга кайрылгам. Башында келип эле кайрылып, эмелерин көрүп, анан эми, конечно, башында ишенбечүлүк болот экен, эми болот экен да, кантип болбосун. Жеңеме ишенбейм деле ишенбей аттым. Келип эле баягы акчаңды берип коюп эле, баягы отуруп каласыңбы дешип, мага да ар кандай эмелер болуп атты. Достордон, тууган уруктан айтып, ушундай азыр алдап кетчү эле, мынтчу эле деген нерселерди айтышты негизи. А мурда деген кайсыл жакта, квартирада турчусуз, э? Квартирада турчубуз. Айына канча төлөчүсүздөр? Айына 10 000 тегерегин төлөчүк. 10 000 тегерегин төлөчүсүз. Ошондо сиз азыр Келечек кооперативге айына канча төлөйсүз? 12 000ди төлөйбүз го. 12 000. Ошондо насчет квартиранын эми өзүңүздүн үйүңүзгө эле төлөй бересиз, э? Ошондо примерно бир 10 жылга алдыңыздар, э? Ооба, 10 жылга. А проценти кандай, азбы же көппү сизде? Проценти почти эми жок эле да, процент жок. Мындай биртке эле разница да, биртке эле разница. Биртке эле разница. Эми ал тиги квартираны эмне кыласыздар эми, аны азыркы жашап атканда? Аны өткөрүп беребиз да азыр. Өткөрүп бересиздерби, э? Кошо ала келели. Анда ийгилик каалайм мен мындай үйдүн. Да канча балалуусуздар? Төрт бала. Төрт балабыз бар. Төрт балаңыздар бар, э? Төрт балаңыздар бар. Эң улуусу канча чыгып калды? Эң улуусу 16. Алар сүйүнүп атса керек, үйлүү болуп калдык, э, биздин үйүбүз бар деп. Жакшы, сүйүнүп атышат. Мына ушуга ишенгиле, келгиле, үйлүү болгула. Үйү жок, квартирада жашагандар, ошо квартирада жашагандарга айтар элем да, ошо квартирага төлөгөн акчаны ушуга эле төлөй берсеңер, үй өзүмдүкү болуп калат да. Эми квартирада го чыгып кетесиң да, өзүң, квартира калат, а бул үй өзүңкү болуп, өзүңдүн үйүң болуп калат. Ошо ишенгиле, келгиле, ушундан алгыла.